Скрипалдардын уландырылышына негиздеп Кошмо Штаттардын Орусияга каршы киргизген санкциялары 27 августта күчүнө кирет. Жаза чаралары АКШ өкмөтүнүн расмий журналы болгон Федералдык реестрде жарыяланды. Анда Орусияга азык-түлүк, айыл чарба товарларын, ошондой эле насыя же насыяга кепилдик берүүдөн баш тартуу каралган. Мындан тышкары курал же коргонууга жарай турган кайсы гана шайман болбосун сатууга болбойт. Ошол эле учурда улуттук коопсуздук кызыкчылыгы үчүн космос тармагындагы кызматташтыкка чек коюлган эмес. Мындан тышкары жакынкы бир нече айда Москва химиялык жана биологиялык куралды колдонбосуна кепилдик бербесе дагы санкция топтому жарыяланары эскертилет. Анын ичинде Аэрофлот компаниясынын АКШ-га учушуна тыюу салынып, соода алакалары эң төмөнкү деңгээлге түшүрүлүшү ыктымал. Быйыл март айында Британиянын Солсбери шаарында мурдагы орус тынчысы Сергей Скрипал кызы Юлия экөө ууландырылган. Лондон алар СССРде жасалган новичок тобундагы затка ууландырылганын аныктап, буга орус бийлигин айыптап чыккан. Кремль бул боюнча дооматтарды четке кагып жүрөт. Евробрендиктин бир катар өкүлү жана АКШ Лондондун бүтүмүнө ишеним артууда. Буга чейин Вашингтон АКШ-дагы шайлоого кийлигишкен деген божомолдоолорго Украинадагы Москванын агрессиясына Сириядагы турумуна байланыштуу Орусияга каршы экономикалык санкцияларды киргизген. Мирас каналына жазылып, акыркы жаңылыктарды күзөтүп барыңыз.